чейин элде кабарды билчим негизи ушундай бар экенин, бирок кабар жөнөткөн эмесмин, бирок жөнөтсөмбү деген оюмда болчу. Бирок жөнөткөндө дагы мындай жөнөкөй эле кабардардан эмес, бир сөзсүз түрдө бир мамлекеттин деңгээлинде бир проблеманы көтөрө турган деңгээлде болсо экен деп ойлоп жүрчүм. Анан ошол көрнөк жарнактардагы көп каталарды буга чейин Манас кинотеатрынан байкасам дагы башка жерлерден каталарды байкачум. Анан ошол күнү, кабарды жөнөткөн күнү кинотеатрдын жанынан өтүп баратып, кино көрөлү деп карасам, ошо чоң каталар менен жазылыптыр. Анан ошол жерден ой келип, тартып жөөп көрүнүштү эле, анан чоң катаны дагы тартып алып жөөп көрдүк. Улуу чел деп которуп коюптур, анан өзүмө да суроо бердим, чел деген суроо жок да кыргыз тилинде. Анан улуу чеп болот да, улуу стена деген сөз, бул кыргызча чеп, аны баарыбыз да билебиз деп. Анан эң таң калганым бул чел деген сөздү эми мен эмес баары эле билип эле турат да, чел туура эмес жазылган. Бирок ошого кайдыгер карап эле болбой эле илип коюшкону бир аз өкүндүрөт да. Ошол чел анан ночь закона дегенди мыйзам деген сөз жазылган ордуна мыйзам деп эле жазып коюптур. Ошол эки афиша бирдей илинип калыптыр. Элдик кабарга ошол катты жибергенден кийин, кабарды жазгандан кийин, эки күндөн кийин ал администрация силер менен байланышкан окшойт, Супер КЖ порталы менен байланышып алып, анын ордуна ошо кайра оңдолгон варианттагы жаңы афишаны илишиптир. Жөн гана бир уюмдун үстүнөн басым жасап, же сөзсүз түрдө мындай тил комиссиясына кандайдыр бир мындай кысым кылып коюу менен проблема чечилбейт деп ойлойм. Сөзсүз түрдө муну деген мамлекеттик деңгээлде чоң мындай көтөрүп баарды жапыртып киришкенде сөзсүз түрдө болот да. Муну эң башында деген сөзсүз түрдө башынан башташ керек. Башынан дегени бул баланын билим алып жаткан кичинекей детсадтан башташ керек. Ошол жактан билимди туура берип, анан ар бир ошол билимди туура бергенде ошол эле кезекте мындай кыргыз деген көйдөндү дагы ар бир атууга чогуу жанды ала жүрүп ошондой деңгээлге жеткирсе анан майнап чыгат го деген ойдомун да.